Assalomu alaykum hurmatli Tezxabar kanalining kuyormandari, qadrman qirg'izistonliklar jana mekendeshler, salomatsizlarmi? Tezxabar kanali bugun sizlarga Oshtog'i Aqtilek kichi rayonidagi 3-chi ko'chadan sotila turgan dag'i bir uyni ko'rsatadi. Al uchun sizlar Mangdayda ko'rinib turgan Zapadniy Qulatov kichi rayonidagi sentralik ko'cha orqali Aqtilek tarafga kelib, Aqtilekdagi 1-chi svetofordan o'ngga burilib Tüp düz kelgenden kiyin kayra solgo 3-chü köçöge burulup kiresidir. Biz Aqtilekdegi 3-chü köçömenen ıldıydan jogoru çıgıp oñ taraptagı satıla turgan üydün janında turabız. Dal ushul üydü bugün sizlerge körsötmökçüyüz. Sandıktan üydün ээси менин жанымда менин суроолорума жооп бергенге даяр. Ассалому алейкум. Алейкум ассалом. İşleriniz жакшыбы? Жакшы байкем. Үйдү сатууга койдуңуз? Койдук. Жакшы. Негизи азыркы биз турган көчө бул Aqtilekdegi 3-чү көчө. Түп түз жогору чыгып Жапалактын жолуна же Ош Ноокат жолуна чейин чыксаңыздар болот. Биз азыр ушул үйдү баштан аяк толук көрсөтүп бермекчибиз. Андыктан биз менен чогуу болсоңуздар баарын толук көрөсүздөр. Чек араңыз кайсы жерден? Тиги унаанын жанындагы бурчтан бе? Ошол бурчтан. Ошо мына дарактардын акырына чейин барат. Бул дарактар да сизге карайт, э? Жалпы канча сотук жериңиз? Жалпы 8 сотук. 8 сотук. Бул жагы мына столбага чейин экен, э? Бул столбадан. Газ бар көчө экен, газдын турбасы көрүп турасыздар. Асфальт басылган көчө, свет бар көчө, жарыктандырылган көчө, андан сырткары централдык канализациядагы өткөн көчө. Анда биз бул үйдү көрсөтүүнү баштадык. Биз менен чогуу болуңуздар, алыстабай туруңуздар. Дарбаза коюлган. Ал эми айланасы бүт мынаындай таш дубал менен тосулган. Биз анда баштадык. Көңүл буруп туруңуздар. Бисмилла рахман рахим. Жалпы жер аяндыгыңыз ошондо кызыл китеп боюнча 8 сотук да? Ооба, 8 сотук. Бул башкача проект го? Бул ыңгайлуу болуп салынган. Мына караңыздар, бул ремонтту качан жасадыңыздар? Үйдүн сырты качан жасалды? Житки траверти экен, э? Житки траверти. Житки траверти. Быйыл эле жасаттыңыздар. Быйыл. Ушундай ремонт болду. Бул үйдүн узун туурасы канча? Узун туурасы бул беркиники 6га 9. Кайсы? Мынабы чоң үйбү? Бул. Кошулуп 6га 11 болуп калат ушунда. Мынабы эркер кошулганда 11ге 6 болуп калат, э? Ошондой. Эркер кошулганда 11ге 6 размериндеги чык кыйган өзгөчө проектте салынган үй экен, 2 кабаттуу зың кыйган үй. Азыр биз кирип көрөбүз. Кандай болду экен? Проектисин да көрөбүз. Сиздерге балким жагышы толук мүмкүн. Үй көрүп турасыздар, 2 кабаттуу. Үйдүн сырты житкий траверти менен жасалып, лакталган, терезелери бүт пластик терезелер экен. Бул жакта да үйлөр турат. Бул эмне? Эски үй беле? Бул эски. Чоң үй курулганга чейинки жашап турган үй ушул болгон экен да? Бул жакта канча комната бар? Бул жакта 4 комната. 4 комната. А бул жагы эмне? Временкабы, э? Бул жагы временка кичинекей. Үйдүн временканын бүт баарынын сыртын житкий траверти менен жасап, астын кафель деп коюп турусуздар да, э? Үйдүн алдындагы аянтты көрүп турасыздар. Дал ушул аянт стяжка болгон, 3-4 унаа кеңири батат, гүл бакча жана үйдүн аркасында дагы бактарак огород бар экендигин эске алып туруңуздар. Мынабы сиздер көрүп турган чык кыйган 2 кабаттуу үйдүн крышасы оцинковка тыныке менен жабылыптыр. Суу түтүктөрү фронтондору дагы бүт жасалыптыр. Үйдүн фундаменти болсо 60 см бийиктикте куюлган. Биз анда үйдү биринчи көрсөтүп чыгалы, андан кийин жанындагы кичинекей үйдү же 4-5 бөлмөлүү үйдү көрсөтөбүз. Мынабул жагы терезеси пластик экен, э? Пластик терезе. Башка жактары жыгач терезе экен, э? Бул экөөсү жыгач. Бул болсо көрүп турасыздар. Мына үйдүн астанасы кафелденген тепкич. Бул жерде негизги эшик турат. Негизги эшиктен кирсеңиздер прихожка. Прихожканын оң тарабындагы эркерде жасалган тепкичти көрөсүздөр. Бул тепкич менен сиздер 2-чи кабатка чыксаңыздар болот экен. Биз азыр 1-чи кабатты 1-чи көрүп чыгалы, анан кийин 2-чи кабатка көтөрүлүп чыгабыз. Тепкичтин астында кладовка бар экен. Прихожка болсо бүт кафелденип жасалыптыр. Ички ремонту жакшы. 1-чи кабатка дал ушул жерден солго бурулуп киресиздер. Канча бөлмө бул жакта? 2 бөлмө. 2 бөлмө. Коридорду кошпогондо 2 бөлмө. Коридорду кошкондо 3 бөлмө деңиз.
Эшиктери, терезелери жыгач, кадимки саснадан жасалган эшик терезелер экен. Лакталыптыр. Биз коридордон солго бурулуп, биринчи бөлмөнү көрсөтөлү. Бул жагы эмне? Спальня беби? Кичинекей эле экен. Спальня бөлмө экен. Мына ички ремонту жакшы. Жашыл түстөгү супер моюшу абойлор менен жасалыптыр. Туурасы 3.5 метр, ал эми узундугу 4.5 метр чыгат экен. Пол кадимки жыгач пол. Эки терезеси бар. Бул биринчи спальня бөлмө болду. Биринчи кабатта жайгашкан. Эми биринчи кабаттагы чоң бөлмөнү көрсөтөлү. Менимче бул жакта зал конок бөлмөсү бар. Зал конок бөлмөсү. Кеңири турбайбы бул? Бул жактагы абойду да караңыздар. Ачык түстөгү туш кагаздар колдонулуптур. Туурасы 4.5 метр, ал эми узундугу 6 метр келген бөлмө экен, көрүп турасыздар. Бир терезеси бар, чоң терезеси бактарак тарапта турат. Пол болсо, кадимки жыгач пол, лакталыптыр. Биз биринчи кабаттагы бардык бөлмөлөрдү көрсөттүк. Коридордун дагы ички ремонту жакшы экен. Эми экинчи кабатка көтөрүлүп чыгып, экинчи кабаттагы бөлмөлөрдү сиздерге көрсөтүп чыгалы. Экинчи кабатка дагы дал ушул жыгач тепкич аркылуу буралып көтөрүлүп чыкса болот. Бул жакта дагы эки бөлмө бар окшойт. Азыр экинчи кабаттагы эки бөлмөнү дагы көрсөтөбүз. Биринчи кабат менен экинчи кабаттын проектиси окшош беби? Окшош эле экен да. Пол бардык бөлмөлөрдүкү жылтыраган ламинат экен. Ачык түстөгү абойлор менен жасалыптыр. Эки бөлмө бар экен. Потолок болсо гипсокартондон жасалган. Экинчи кабаттагы эки бөлмөнү көрсөтөбүз. Бул биринчиси. Бул да спальня да. Бул дагы спальня. Азыркы биринчи кабаттагы биринчи көрсөткөн бөлмө кандай болсо дал ошондой бөлмө экен. Эки терезеси бар. Потолок болсо гипсокартондон жасалган. Софит лампаларды люстраны илип койсо эле болду. Ал эми дубалдагы обой болсо супер моющий обой экен. Эми кийинки бөлмөнү көрсөтөбүз. Экинчи кабатта дагы бир чоң бөлмө бар. Биринчи кабаттагы залдын размери канча болсо дал ошондой. Бул жактагы обойлор дагы моющий обойлор экен. Кызыл түстө, ачык кызыл түстө жасалыптыр. Эки терезеси бар. Батыш тарапта турат, ал эми бир терезеси бул үйдүн бактарагы тарапта турат, чоң терезе. Потолок болсо гипсокартондон формаланып жасалыптыр. Пол болсо көрүп турасыздар, кадимки ламинат. Экинчи кабаттагы бардык бөлмөлөрдүн полу окшош, бирдей түстө. Эми сыртка чыгалы, үйдүн жанындагы кичинекей үйдү көрсөтөлү. Бул сиздер биринчи көрүп чыккан үй курулганга чейин үйдүн ээлери дал ушул үйдө жашаптыр. Бирок ички ремонту жакшы экен. Капиталдык ремонттон өткөрүлүптүр. Крышасы шифер менен жабылган. Сырты болсо жасалган. Терезелери болсо пластик заманбап эшик терезелер экен. Үйдүн астанасы дал ушул жер. Биз экинчи үйдү көрсөтүүнү баштадык. Негизги эшик дал ушул эшик, алюминий эшиктен жасалган эшик экен. Бул жер веранда турбайбы? Веранда сыяктуу экен. Көрүп турасыздар, кааласаңыздар сөөрү тапчан коюп койсоңуздар да болот экен. Үч терезеси бар экен. Күндүн жарыгы эртеден кечке чейин дал ушул терезелерден бул бөлмөгө кирип турат экен. Пол көрүп турасыздар, кадимки ДСП. Дал ушул жерден сиздер оңго бурулсаңыздар үйдүн коридору. Бул жакта дагы 4 бөлмө бар экен. Бир чекеден көрсөтө берели. Сол тараптагы биринчиси бул спальня да. Мына чакан спальня бөлмө, узун туурасы 3×4 12 метр квадрат чыгат. Потолок гипсокартондон жасалыптыр. Обой жабыштырылып сырдалыптыр. Негизи дубалга шпатлевка тартып обойго дап даяр кылып коюптур. Кааласаңыздар обой жабыштырасыздар, кааласаңыздар ушул эле бойдон водомсъемка берип сырдап койсоңуздар болот. Биз төрдөгү бөлмөнү көрсөтөлү. Бул зал го, менимче зал. Мына туурасы 4 метрден бир аз ашыгыраак, ал эми узундугу болсо 5 метрден ашыгыраак. 20 метр квадраттан көбүрөөк чыгат. Эки терезеси бар, пластик терезелер. Батыш тарапта жайгашкан чакан бөлмө. Тактап айтканда зал конок бөлмөсү десек болот. Бул эшиктерди ремонт учурунда чыгарып турган экенсиздер да? Бардык бөлмөлөрдүкү ушундай окшошпу? Ашык машыктары дап даяр экен. Эшиктерди коюп койсо эле болду экен. А так бардык бөлмөлөрдүн эшиктери бар экендигин эске алыңыздар.
Биз эми кийинки бөлмөлөрдү көрсөтөбүз. Кирме чыкма эки бөлмө. Бул биринчиси, эки терезеси бар экен. Пол жыгач сырдалган. Ортодо бир печка бар. Бул печканы жагып иштетсеңиздер, буюрса эки бөлмө жылытылат. Андан сырткары бул жерге газ дагы киргизилиптир. Балким сиздер печканы газ менен иштетишиңиздер мүмкүн же газ плитасын ушул жерге орнотуп койсоңуздар болот. İçkeride daha bir bölme var. Bu tördögü bölme. Bu spalni bölme. Je konoktordun bölmesi desek bolot. Eki terezesi var. Köçö tarapta jaygaşkan. Uzun tuurası 4.5'ga 4.5 eken. Mınake. Biz bardık bölmelördü körüp çıktık. Bardığına şpatlövka tartılgan, remontko dayar je aboyko dayar. Eşikter bolsa okşoşkon zamanbap eşikter eken. Biz bardık bölmelördü körsötüp çıktık. Emi üydün алдында 2 бөлмөлүү временка, очоккана, навес бар экен. Бул жакты дагы биз сиздерге көрсөтүп коёлу. Бул жагы временка. Мынакей, мына эшиктен кире турган болсоңуздар, бул жакта 2 бөлмөлүү временка бар экен. Балким сиздер келечекте бул жакты да колдоносуздар же склад катары иштетсеңиздер болушу мүмкүн. Төрдөгү биринчи бөлмөсү, ал эми бул Астанадагы экинчи бөлмөсү. Ортодо печка бар экен, аны да иштетсеңиздер болушу мүмкүн. Же ремонт кылып аласыздар. Ага улай мынандай навес курулган. Навестин астында очок гана бар экен. Мына 2 казанга орундук бар экен, кафелдениптир. Бир жак тарабына печка дагы курулган. Стяжка болгон, моорлору чыгарылган. Бул эмне? Баняо? Баня. Баня. Иштетсе болобу муну? Болот. Мына бышыккычтан салынган баня экен. Балким муну дагы келечекте иштетип İçin kafeldep toluk remonto alsanızlar sizler için hizmet kılat. Emi jer ayantına baktarakka köngül buruñuzdar. Aylanası büt bışık kirpiç menen tosuluptur. Jalpı jer ayantı 8 sotuk ekendigin eske alıñızdar. Negizi ak tilekte 6 sotuktan bolot köbünçö. Çekerektegileri je bolso birinci ak tilek kichi rayonu uyuşturulgan uçurda birinci bölüngön çekter gana 8 sotuktan bölüngöndügün eske salabız. Andıktan bul üydün jeri 8 sotuk köyrök, çoğrak ekendigin bilip koyuñuzdar. Emne daraktar bar eken dey turgan bolsoñuzdar örük, anar, kurma, çereşne, alma, andan sırtkarı kadimki kara gilas, jana başka daraktar bar eken, al emi köçö tarapta dagı terekleri bar ekendigin eske alıñızdar. Тиги ажаткана бу? Ажаткана. Ажаткана. Мына бул биринчи көрсөткөн үйдүн аркасында дагы места бар экен, а? Места бар ажаткана. Демек түшүнүктүү. Бул жерге сиздер бак таракты катырсаңыздар болот, же болбосо огород уюштурсаңыздар да болот. Эрк сиздердики, чечим сиздердики болот. Таза суу бар. Бул жерде огородто дагы крантан суу чыгарылыптыр. Өзүңүздөр агып тургандыгын факт катары көрүп турасыздар. Үйдү канча дейсиз эми? Айтыңызчы. 80 000 dollar ба? 80 000 dollar. 80 000 dollar. Өзү эмнеге сатып атасыздар муну? Просто бул жакта жашабайбыз бизче. Бул жакта жашабайсыздар. Бул жөн эле турат. Жөн эле турат. Бош эле деңиз. Акчаны кармап. Акчаны кармап. 80 000 dollar кеми бар банан? Реалдуу алам дегендер болсо, түшүп бересиз. Реалдуу алам деген кишилер болсо, сүйлөшөбүз дейт. 80 000 dollar кеми бар экен. Документтери такпы? Так, бар да. Бардыгы так. А эмне вариант кылабыз? Балким сиздер квартирага, балким унаага алмашаттырсыздар. Кандай вариантты карайбыз? Карап көрөбүз аларда. Квартира болсо болобу Бишкектен же Оштон? Болот. Болот. Болот, а? Элитный болсунбу же эски үйлөрдөн болсунбу? Элитный болсо. Элитный болсо. Элитный квартира болсо алмашасыз. Бизге туура келсе эсептеп көрөбүз. Эсептеп көрөсүздөр. Метр квадраты, акчасы, жайгашкан жери дегендей, э? Жакшы. Эгерде вариантка сүйлөшөбүз десеңиздер, элитный квартираңыздар болсо сунуштап көрүңүздөр. Жакса гана доплатасы менен же башма-баш алмаштырганга сүйлөшүшү мүмкүн. Баасы 80 000 dollar кеми бар, бүт документтери бар экен. Бул жерде негизи ак тилектеги 3-чү көчөдө коммуникациясын айтып коёюн. Газ, канализация, вода канал, свет, жарыктандыруу бүт баары бар. Ал эми ак тилектеги мектепке, бала бакчага, мечитке, жаңы салынган больницага баарына жакын экендигин эске алыңыздар. Маршруттук каттамдар болсо бүт бул жерде бар.
Сиздер бул чыгарылышта урматтуу Тескабар каналынын көрүүчүлөрү Ош шаарынын Актылек кичи районундагы 3-чү көчөдөгү сатыла турган 68-чи үйдү көрдүңүздөр. Жакса эртерээк сүйлөшүп көрүңүздөр. Үйдүн ээси сиздерге жооп бергенге даяр. Дал ушул телефонго чаласыздар, байланышасыздар. 0550 67 08 08. Бул үй срочно сатылып жатат. Колго киргизип коюңуздар. Биз сиздер менен коштошобуз, кийинки чыгарылышта жолугушабыз. Көрүшкөнчө.